Саламатсыңар балдар. Бардыңарды жаңы оқу жылының башталышы менен куттуктайм. Силерге окуудагы жетишкендиктерди жана ийгиликтерди каалайм. Илимде даңгыраган кенен жол жок. Анын аскалы боору менен талкпастан чыккан адам гана туу чокусуна жете алат деп өз учурунда немец философу, социологу, коомдук ишмер Карл Маркстын сөзүндөй, билим алуу үчүн талкпастан эмгектенсеңер гана ийгиликтерди багындыра аласыңар. 8-класта кайсы географияны окуйбуз деп турсаңар, биз силер менен Кыргыз Республикасынын физикалык географиясын окууну баштайбыз. Демек, балдар, өз мамлекетибиздин жаратылышы жөнүндөгү билимдерди калыптандырабыз. Анткени эсиңерде болсо, 6-класта окугандай физикалык география бул жер бетинин жаратылышын окутуп үйрөтүүчү илим. Же физикалык география жердин жаратылышын же сфераны жана анын структуралык бөлүктөрүн, атмосфераны, гидросфераны, литосфераны, биосфераны, жаратылыштык аймактык жана акбалдык аймактык комплекстерин үйрөтөт. Физис деген сөз көптөгөн география терминдери сыяктуу эле грек тилинен алынган, ал жаратылыш дегенди билдирет. Анда эмесе балдар, мамлекетибиздин кооздугу жөнүндө кыскача видеороликке көз чаптырабыз. Кыргызстандын жаратылышы абдан кооз, муз мөңгүлү бийик тоолору, таза тунук суулары, карагай черлүү жана жаңгак мөмө жемиш токойлору, Кыргызстандын бермети болгон ысык көлүбүз, Сөң көл, Чатыр көл, Сары Челек сыяктуу кооз көлдөрүбүз, кен байлыктарыбыз, жаныбар өсүмдүктөрүбүз, булардын бардыгы Кыргызстандын байлыгы. Мына ушундай кооз жаратылыш бир келген адамды өзүнө тартат. Өз учурунда Орустун улуу саякатчысы Николай Михайлович Пржевальский Кыргызстандын кооз жаратылышы жөнүндө мындай деп айткан: "Мен силердин ушундай табияты кооз жерде жашаганыңарга суктанам." Ал эми окуу процессинде колдонулуучу окуу куралдарына токтоло кетсек, биринчиси албетте 8-класстар үчүн жазылган окуу китеби, анын автору Абдырай Осмонов, экинчиден 48 барактуу жана 12 барактуу чакмак дептер, ошондой эле атлас, контурдук карта, жумушчу дептер жана ошондой эле түрдүү карандаш, сызгыч жана өчүргүч колдонобуз. Эми ушул жаратылышты кандай иретте окуп үйрөнөбүз? Алгач Кыргыз Республикасынын физикалык географиялык абалын, чек араларын, изилдөө тарыхын, рельефин, геологиялык өнүгү тарыхын, кен байлыктарын, климаттык шарттарын, мөңгүлөрүн жана көпчүлдүк тоңдорун, сууларын, дарыяларын, көлдөрүн, топурагын, өсүмдүк жаныбарларын, ландшафтарын, физикалык географиялык райондошуусун аягында Кыргыз Республикасынын аймагындагы экологиялык маселелер, өзгөчө коргоого алынган жерлер жөнүндө билимдерди алып, окуу жылын аяктайбыз. Ал эми бүгүнкү эң алгачкы сабагыбыздын темасы "Менин мекеним Кыргыз Республикасы, анын географиялык абалы, чек аралары, саат алкактары, Кыргыз Республикасынын саат алкагы" жөнүндө түшүнүк алабыз. Бүгүнкү сабагыбызда Кыргыз Республикасынын географиялык абалы жана чек аралары менен таанышабыз. Ал үчүн бизге дүйнөнүн саясий картасы, дүйнөнүн физикалык картасы жана Кыргыз Республикасынын физикалык картасы керек.
Мында ошондой эле 7-нчи класстар үчүн колдонгон атласыңарды дагы пайдалансаңар болот. Анда Кыргызстан кайсы жерде орун алганын дүйнөнүн саясий картасынан карайлы. Демек, балдар, Кыргызстан Евразия материгинин борбордук бөлүгүнөн орун алганын көрүп жатабыз. Ал бардык тарабынан океан деңиз сууларынан алыс жатат. Кыргыз Республикасынын аянты 198,5 миң чарчы километр, аянты боюнча дүйнөдөгү 200-дөн ашык мамлекеттин ичинен 85-чи орунда турат. Кыргызстандын эң четки чектерине токтоло турган болсок, эң четки чеги бул картадан көрүнүп тургандай Камышановка кыштагынын түндүк жагынан өтөт. Муну жакындатып көрсөтө турган болсок, албетте бул Чүй өрөнүндө орун алган Камышановка кыштагы болсо, картадан көрүп жатасыңар, бул Чүй суусунун сол жак жайылмасында орун алган. Ал эми Чүй суусун көрүп жатасыңар балдар, бул Кыргызстандын Казакстан менен болгон чек арасынан өтүп жатат. Ал жердин координатасы 43 градус 16 минута түндүк кеңдиктен өтөт. Дүйнөнүн физикалык картасына көз чаптырып, Кыргызстандын ушул эң четки түндүк жегинен ары карай кандай географиялык объектилер орун алганын карайбыз. Көрүнүп тургандай, алгач Казактын сары аркалары, анын бийиктиги 1500 метрден жогору, андан ары карай Батыш Сибир түзүгүн өтөбүз, анын басымдуулук кылган бийиктиги 150 метрге чейин жетет. Батыш Сибир түзүгүнөн ары карай түндүк муз океанына барат дагы, мына ушул эң четки түндүк чегинен түндүк муз океанына чейин каралык 3380 километр. Демек, балдар, бул маалыматтарды дептерге жазып олтурабыз. Ал эми Кыргызстандын эң четки түштүк чеги болсо, Чоң Алай тогуркасында орун алган, аны дагы жакындатылган картадан же болбосо Тагырагы Ош областынын картасынан карай турган болсок, Чоң Алай тогуркасын көрүп жатасыңар. Даарат Коргон деген айыл бар, мына ошол айылдын тушунда Кызыл суунун сол куймасы болгон Алтын Дара суусу башталган мөңгүнүн башы Кыргызстандын эң четки түштүк чеги болуп эсептелет. Мына бул жердин координатасы 30 градус 11 минута түндүк кеңдиктен өтөт. Эми болсо дүйнөнүн физикалык картасына көз чаптырабыз. Кыргызстандын түндүк чегинен түндүк муз океанына чейин каралыкта бийиктик 1500 метрден 150 метрге чейин төмөндөгөнүн көрсөк, түштүктү карай, тескерисинче бийиктик улам артат. Түштүктү карай. Памир тоолорунун чыгышы, ошондой эле Гиндукуштун чыгышы, Каракорум, Тибет жана Гималайдын батышы аркылуу өтүп, Индостан жарым аралынын түздүктөрүн өтөт. Андан ары карай Инд океанынын суусуна келет. Мына ошол жерден Инд океанына чейин каралык 1670 километрди түзөт. Кыргызстандын түндүк жана түштүк чектерин билип алдык, эми батыш жана чыгыш чектерине токтололу. Кыргызстандын эң батыш чеги Лейлек районунун аймагында, муну Баткен областынын картасынан көрүп турасыңар. Бул жерде Ак суу суусунун алабында батыш жагын чектеп турган Түркістан Кырка тоосунун түндүктү карай караган айрыгынын кыры Кыргызстандын эң батыш чеги болуп эсептелет. Ак суу суусун көрүп турганыңардай, Кыргызстандын Тажикстан менен болгон чек арасы аркылуу бир аз жеринен агат. Ал эми Түркістан Кырка тоосу болсо, Тажикстан менен болгон чек ара аркылуу өтүп жатат. Ал эми бул жердин географиялык координатасына токтоло турган болсок, 69 градус 15 минута чыгыш узундукта жатат. Бул жерден жогорудагыдай эле кайрадан дүйнөнүн физикалык картасына көз чаптырып, Кыргызстандын ушул батыш чегинен батышты карай кандай географиялык объектилер орун алган. Анда картага көз чаптырсак, Кызыл кум, Кара кум чөлдөрү, Чоң жана Кичи Кавказ тоолору, Кичи Азия жарым аралынын түндүгү, Балкан аралдары, Апеннин аралдары жана Пиреней жарым аралдары орун алганын көрүп жатасыңар. Андан ары карай Атлантика океанынын сууларына туш келебиз. Мына ушул эң батыш чегинен Атлантика океанына чейин каралык 6530 километр түзөт. Кыргызстандын эң чыгыш жери Эңгилчек мөңгүсүнүн төрүндө жайгашкан.
Al Ысык Көл областы, демек Ысык Көл областынын картасынан карай турган болсок, эңгилчек мөңгүсүн төрү жана меридиан 46 тоосундагы 6210 метр бийиктиктеги чоку Кыргызстандын эң чыгыш жери болуп эсептелет. Ал жердин, ал чокунун меридианы 80 градус 18 минута чыгыш узундукта орундалган. Эми кайрадан эле дүйнөнүн физикалык картасына көз чаптырып, ушул эң четке чыгыш жегинен ары карай кандай географиялык объектлер орун алганын карайлы. Картадан карай турган болсок, Такла-Макан чөлдөрү, Гоби чөлдөрү, Манчжурия, Корея жарым аралынын түндүгү, Сихоте, Алин тоолорунун түштүгү жатат. Андан ары Тынч океанга чыгабыз. Мына ушул эң четке чыгыш жегинен Тынч океанына чейинки аралык 3800 километрди түзөт. Төмөнкү таблицага көңүл буралы. Демек, Кыргызстандын жогоруда биз эң четки чектерин үйрөндүк. Өзүңөр көрүп тургандай, бул таблицада түндүк жана чыгыш чектери толтурулуп турат. Калган түштүк жана батыш чектерин өзүңөр ушуга окшоштуруп, китептин жардамы менен толтуруп коесуңар. Андан кийинки бериле турган тапшырма балдар силерге, бул тест түрүндөгү тапшырма, суроону окуйбуз. Океандарга чейинки аралыктарды дал келтиргиле. Биз жогоруда өттүк. Анда эмесе силерге балдар убакыт кетти. Убакыт кетти. Бизге берилген убакыт бүттү балдар. Демек туура жоопту текшерип алалы. Кыргызстандан эң батыш чегинен Атлантик океанына чейинки аралык 6530 километр, эң чыгыш чегинен Тынч океанга чейинки аралык 3830 километр, эң түндүк чегинен Түндүк Муз океанга чейинки аралык 3380 километр жана эң түштүк чегинен Инд океанына чейинки аралык 1670 километр. Кыргызстандын эң ушул эң түндүк чегинен түштүк чегине чейинки аралык 454 километр болсо, ал эми батыш чегинен чыгыш чегине чейинки аралык 925 километр аралыкты түзөт. Карта боюнча дагы бир жолу көз жүгүртүп жыйынтыктап алсак, Кыргызстандын эң четки түндүк чегинен Түндүк Муз океанына чейинки аралык 3380 километр болсо, эң четки түштүк чегинен Инд океанына чейинки аралык 1670 километр, эң батыш чегинен Атлантик океанына чейинки аралык 6530 километр болсо, эң чыгыш чегинен Тынч океанга чейинки аралык 3800 километр аралыкты түзөт. Мында эң жакын океан Инд океаны, бирок жогоруда биз көргөндөй Инд океанынын таасири Кыргызстанга тийбейт. Бирок 3380 километр алыстыкта орун алса дагы Түндүк Муз океанынын таасири көбүрөөк тиет. Анткени Кыргызстандын эң четки түндүк чегинен түндүктү карай бийиктиктин төмөндөгүндүгүн биз жогоруда көрдүк. Кыргызстан Тянь-Шань тоолорунун батыш бөлүгүн жана Памир-Алай тоо системасынын түндүк бөлүгүн ээлейт жана Борбордук Азиянын түндүк батыш жагын ээлеп жатат. Эми балдар, Кыргызстандын табыгы жана мамлекеттик чек аралары менен таанышып алалы. Кыргызстандын чек арасынын 1113 километри Казакстанга туура келет. Кыргызстан Казакстан менен түндүктөн жана түндүк чыгыш менен чектешет. Батышынан Өзбекстан менен чектешет. Өзбекстан менен болгон чек аранын узундугу 1374 километр. Түндүк батышынан жана түштүгүнөн Тажикстан менен чектешет. Ал Тажикстан менен болгон чек аранын узундугу 972 километр. Жана түштүгүнөн жана түштүк чыгышынан Кытай Эл Республикасы менен чектешет. Кыргызстандын Кытай менен болгон чек арасынын узундугу 1049 километр. Ал эми чек арасынын жалпы узундугу 4508 километрди түзөт. Демек балдар, Кыргызстан 4 мамлекет менен чектешет. Кыргызстандын Казакстан менен болгон чек арасы Меридиан 46 тоосундагы Узловая деген чокудан башталат. Узловая чокусунун бийиктиги картадан көрүнүп тургандай 6148 метр. Андан ары карай чек ара Сарыжаз 46 тоосунун кыры менен өтүп 5816 метр бийиктиктеги Семенов чокусунан өтөт. Андан ары чек ара Тескей Ала тоосунун чыгышында орун алган Ашуу Төр тоосунан өтөт. Тескей Ала тоо Ысык Көлдүн түштүгүнөн курчаган Кыргызстандагы узун тоолордун бири. Чек ара андан ары Казакстандын аймагынан аккан Текес суусу менен
Sarıca suusunun su bölgücü kırar kılıdı. Demek bu yerden balar biz depterimizde su bölgücü kır degen emlekendigin jazıp alalı. Su bölgücü kır bu jaan çaçının suusun ar tarafka bölücü tabığı tosmo. Bu göğünçü tolu aymaqtarda daana baykalat. Su toonun eki kaptala arkılı ağat. Demek toğ ırkalarının kırı arkılı ötkündükten su bölgücü kır dep atalat. Andan arı çegara dağı su bölgücü kır arkılı ötöt. Bu yerde Gökjar jana Turuk degen eki suunun su bölgücü kır arkılı ötöt. Kartadan görünüp turgandai Gökjar suusu Kazakstan'dan aymağı arkılı aksa, Turuk suusu Kırgızstan'dan aymağı arkılı ağı atat. Demek bu eki suunun su bölgücü kır arkılı ötöt. Andan arı karay bu eki su birigip Karkıra suusun tüsöt. Oşol Karkıra suusu akkan örön arkılı çegara өтөт дагы. Андан ары карай, Күнгөй Алатоосунун эң чыгыш учунан Иле Алатоосу менен тутумдашкан жерине чейин барат. Күнгөй Алатоосу болсо, картадан көрүнүп тургандай, Ысык Көл ойдугунун түндүгүнөн курчаган тоо. Бул жерде Күнгөй Алатоосу Ысык Көл ойдугу менен Казакстандагы Челек өрөөнүн бөлүп турат. Андан ары карай чегара Күнгөй Алатоосунун кыры менен жүрүп олтуруп, Иле Алатоосу менен тутумдашкан жеринен өтөт. Ошол тутумдашкан жеринен Казакстандын аймагы аркылуу аккан Челек суусу менен Кыргызстандагы чоң кемин сууларынын суу бөлгүчү аркылуу өтөт дагы Иле Алатоосуна келет. Иле Алатоосуна келет. Чегара андан ары Иле Алатоосунун батыш учунан Карабулак суусунун суу бөлгүчү боюнча жүрүп олтурат дагы Чүй суусунун нугуна келет. Мындан ары Чүй суусунун нугу менен жүрүп олтурат дагы биз жогоруда силер менен таанышкан Камышановка кыштагынан 8-10 километр түндүгүрөктөн өтөт. Түндүгүрөктөн өтөт дагы ошол жерден чегара түштүккө бурулуп, кайра батышка бурулат дагы, кайра түндүккө бурулуп, кайра түштүккө бурулат. Түштүккө бурулат дагы, андан ары Чүй өрөөнү аркылуу жүрүп олтуруп, андан ары Ашмара суусунун өрөөнү аркылуу өтөт. Андан ары карай чегара Кыргыз Алатоосунун кырларына чыгарат. Чегара батышка карай тоо бүткөнгө чейин барат дагы, Казакстандын Тараз шаарынын түштүгүндөгү түздүктөр аркылуу түштүккө карай ооп, Асса суусунун өрөөнү менен Талас Алатоосунун кырына чыгат. Талас Алатоосунун кырына чыгат дагы бул жерден Манас чокусу бар. Мына Манас чокусунун бийиктиги 4482 метр бийиктикте. Мына ошол жерден Кыргызстандын Казакстан менен болгон чек арасы бүтөт. Демек балдар, биз жогоруда Кыргызстандын Казакстан менен болгон чек арасын же тагыраак 1113 километр аралыкты басып өттүк. Чегара Меридиан 46-осундагы 6148 метр бийиктиктеги Узлавая деген чокудан башталат дагы, Талас Алатоосунун 4482 метр бийиктиктеги Манас чокусунан бүтөрүн билдик. Демек албетте балдар, булардын бардыгын контурду картага белгилеп иштеп олтурдуңар деп ойлойм. Ошондо балдар, эми санай турган болсок, Кыргызстандын Казакстан менен болгон чек арасы аркылуу 7 тоо кыркасы, 4 суу бөлгүч кыр жана 4 суу аркылуу өттү. Эми балдар, төмөндөгү таблицага көз чаптыра турган болсоңор, бул Кыргызстандын Казакстан аркылуу өткөн тоо кыркаларын, суу бөлгүч кырларын, сууларын жана өрөөндөрүн көрүп турасыңар. Демек бул таблицаны өзүңөрдүн дептериңерге жазып алгыла. Кыргызстандын эми Өзбекстан менен болгон чек арасы ушул Талас Алатоосунун Манас чокусунан башталат дагы, андан ары карай Пыскем 46-осунун кошулган жерине чейин барат. Андан ары чек ара Пыскем 46-осунун кыры менен өтүп жүрүп олтурат. Аны көрүп атасыңар картадан. Андан ары карай Чарбак суу сактагычына жакын жерден Чарбак суу сактагычы бул Өзбекстандын территориясында. Мына ошол жерден Чаткалдын өрөөнүн өтүшөт. Бул өрөөндөн Чаткал суусу агат. Ошол Чаткал суусунун сол жак куймасы болгон Терс жана Ала Булактын суу бөлгүч кырлары аркылуу өтүп, Чаткал 46-осунун кырына чыгат. Чаткал 46-осунун кырына чыгат дагы, андан ары чек ара Курама 46-осунун Чаткал
40 атосунун тутумдашкан айрыгы аркылуу Гавасай суусун бойлоп Фергана өрөнүнө чыгат. Фергана өрөнүнө келгенде Өзбекстандын аймагын Кыргызстандын аймагынан эч кандай табыгы чек бөлбөйт. Тоо этегиндеги түздүктөр боюнча эң эле татаал, ири муйру сызыктар менен өрөөндө айланып, Сох дарыясынын сол капталына чейин жетет. Мындан тышкары, Кыргызстандын аймагында Өзбекстанга тиешелүү туюк чектүү анклавтар бар. Бул Шаймерден, Сох, Жаңайыл, Чоңгара, Калача жана башка ушул сыяктуу майда анклавтар бар. Булар Кыргызстандын аймагындагы Өзбекстанга тиешелүү туюк чектүү жерлер. Пыскен дарыясынын башынан Сохтун өрөөнө чейин аралык болгону 240 гана километрди түзөт. Бирок чек ара Фергана өрөөнү аркылуу ири муйру сызыктар менен өткөндүктөн анын узундугу 1374 километр аралыкты түзүп жатат. Биз жогоруда балдар көргөндөй эле Талас Ала тоосунун Манас чокусунан Сох суусунун сол капталына чейин аралык Өзбекстан менен чектешерин көрдүк. 1374 километр аралыкка дагы созуларында билип алдык. Эми жогорудагы эле балдар чек араны бышыктоо үчүн таблицага көңүл бургула. Өзбекстан менен болгон чек арада кандай тоогуркалары, суу бөлгүч кырлар, суулар өрөндөр өтө тургандыгын таблицадан көргүлө дагы дептериңерге албетте толтуруп жазып койгула. Сох суусунун сол капталынан Кыргызстандын Өзбекстан менен болгон чек арасы бүтөт дагы Тажикстан менен болгон чек ара башталат. Чек ара Сох өрөөнү Исфара өрөөндөрүнөн өтөт, андан батышка карай Аксуу суусунун өрөөнүнө чейин барып, анын сол капталы менен Түркстан 40 атоосунун кырын карай түштүккө багытталат. Чек ара Түркстан 40 атоосунун Дака суунун өрөөнү менен көтөрүлүп, анын 4745 метр бийиктиктеги Пиряк чокусуна чыгат. Ушул чокудан баштап Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасы эч кандай табыгы чек бөлбөйт, жалаң 40 атоолор аркылуу өтөт. Мында Түркстан 40 атоосу, Алай 40 атоосу, андан ары Чоңалай 40 атоосунун кыры менен өтөт дагы Эркештанга келгенде Кыргызстандын Тажикстан менен болгон чек арасы бүтөт. Кыргызстандын аймагында Тажикстанга тиешелүү анклавтар да бар. Алар Ворух, Батыш Калача. Тажикстан менен Кыргызстандын чек арасынын жалпы узундугу ушул Сох суусунун сол жак жайылмасынан Чоңалай 40 атоосунун Эркештам чокусуна чейинки аралыгы 972 километрди түзөт. Эми балдар дагы эле жогорудагыдай Кыргызстандын Тажикстан менен болгон чек арасындагы географиялык объектилерди таблицадан көрүп дептериңерге жазып алгыла. Бул таблицада Кыргызстандын Тажикстан менен болгон чек арасындагы тоолор, өрөөндөр, суулар турат. Эми балдар Кыргызстандын Кытай Республикасы менен болгон чек арасын басып өтөбүз. Демек чек ара жогоруда көргөндөй Чоңалай 40 атоосунун чыгышындагы Эркештам чокусунан башталат. Эркештам чокусунун бийиктиги 5820 метр. Ал чокудан чыгыш Кызыл суунун өрөөнүнө түшүп, кайрадан Терек тоого көтөрүлөт. Андан ары карай табыгый чек ара жалаң 40 атоолор аркылуу өтөт. Алар Алай Куу тоосу, Торугар тоо, Какшал тоо. Мына ушул Какшал тоонун чыгыш уландысы болгон Бозкырдын суу бөлгүч кыры аркылуу менен Жеңиш чокусуна чейин барат. 7439 метр бийиктиктеги, демек Жеңиш чокусун биз өз учурунда айтабыз балдар, бул Кыргызстандагы эң бийик чоку. Андан ары карай чек ара Меридиан 40 атоосуна барат. Мына ошол Меридиан 40 атоосундагы Узловая чокусуна келгенде Кыргызстандын Кытай Республикасы менен болгон чек арасы бүтөт. Картадан көрүнүп тургандай, Чоңалай 40 атоосунун Эркештам ашуусунан Меридиан 40 атоосундагы Узловая чокусуна чейинки аралык 1049 километр. Бул аралыкта Кыргызстан Кытай менен чектешет. Эми жогорудагыдай эле балдар, Кыргызстандын Кытай Республикасы менен болгон чек арасындагы географиялык объектилерге таблицадан көз жүгүртө турган болсок, жалаң Кытай Республикасы менен болгон чек ара жалаң тоогуркалары аркылуу өтөт. Демек бул тоогуркаларындагы дептериңерге жазып алышыңарды суранам. Эми балдар, бул жерден
öz üstü Kırgızstan çekirası boyunca tekşerip alalı. Mında Kırgızstan menen çektesken mamlekettердин çekiraларынын узундуктарын дал келтиргиле. Анда эмесе балдар силерге убакыт берилет. Демек балдар, бизге берилген убакыт бүттү. Анда өз үстү текшерип алалы. Кыргызстандын Казакстан менен болгон чекарасынын узундугу 1113 километр, Өзбекстан менен болгон чекарасынын узундугу 1374 километр, Тажикстан менен болгон чекарасы 972 километр жана Кытай Эл Республикасы менен болгон чекарасы 1049 километр. Эми балдар, биз силер менен саат алкактары, Кыргыз Республикасынын саат алкагы жөнүндө түшүнүктөрдү жана билимдерди калыптандыралы. Бизге ал үчүн балдар жер бетинин саат алкактарына бөлүнгөн картасы керек. Картадан көрүнүп тургандай балдар, жердин бети 24 алкакка бөлүнгөн. 24 алкакка бөлүнгөн. Ар бир алкак болсо, 15 градус узундук менен бөлүнгөн. Окумуштуулар ушул алкактын узундуктарынын башталышы катары Гринвич сызыгы кесип өткөн баштапкы меридианды шарттап алышат. Эсепте ушул жерден чыгышты карай жүргүзүлөт. Көрүнүп тургандай балдар, жер өз огунда 24 саатта толук бир айланат. 1 саат убакытта жер 15 градуска айланат. Жер батыштан чыгышка карай айланат дагы, ар бир алкактын убактысы чыгышка карай 1 саатка өссө, батышка карай 1 саатка кемейт. Эми картага көз чаптырып карайлы балдар. Санкт-Петербург шаары бул плюс 3-чү саат алкагында орун алган. Санкт-Петербург шаарында мисалы түшкү плюс 15:00 болсо, 4-чү саат алкагында орун алган Исламабадта 16:00 болот. Ошол эле учурда плюс 6-чү саат алкагында орун алган Бишкек шаарында 18:00 болот. Ал эми плюс 9-чу саат алкагында орун алган Сеулда 21:00 болгон болот. Ал эми ошол эле учурда плюс 10-чу саат алкагында орун алган Петропавловск-Камчатск шаарында саат 24:00 көргөзгөн болот. Ал эми батышка карай турган болсок, мисалы минус 3-чү саат алкагында орун алган Бразилияда убакыт Санкт-Петербургда мисалы 15:00 болсо, ал жерде эртең мененки 9:00 көргөзгөн болот. Ал эми минус 8-чү саат алкагында орун алган Лос-Анжелесте таңкы 4:00 көргөзгөн болот. Эми балдар, саат алкактары боюнча тапшырма берип көрөйүн. Окуйбуз тапшырманы балдар. Рим шаарында саат жебеси 10:00 көргөзгөндө, Токио шаарында саат жебеси канчаны көргөзүп турган болот. Баяз Рим шаары картадан көрө турган болсоңор, плюс 1-чи саат алкагында орун алса, ал эми Токио болсо, плюс 9-чу саат алкагында орун алган. Ал эмесе балдар, убакыт кетти. Эми балдар, туура жоопту текшерип алалы. Картанын жардамы менен иштедиңер деп ойлойм. Туура жооп 18:00 болгон болот. Эми болсо балдар, саат алкагынын аныктамасын жазып алгыла. Саат алкагы бул жер бетин меридиандар боюнча 24 алкакка бөлүү аркылуу аныкталуучу күн убактысы. Бул алкак убактысы алгачкы жолу 1883 жылы Америка Кошмо Штаттарында кабыл алынган. Ал эми мурдагы СССРдин аймагында 1919 жылы кабыл алынган. Эми балдар, картанын жардамы менен силерге өз алдынча иштөөгө тапшырмаларды берейин. Окуп дептериңерге жазып алгыла дагы, өз алдынча иштегиле. Биринчи суроо, биринчи тапшырма. 15 градус чыгыш узундукта 5-чи май, бейшемби саат 17:00 болсо, 180-чи градуста кайсы күн жана саат канча болот? Экинчи суроо. Бишкекте жергиликтүү саат 24:00 болсо, Канберрада саат канча болгон болот?
Demek albette kartanın jardamı menen эсептеп чыгаргыла. Ал эми кайсы алкакты суткалардын айлардын жылдардын башталышы болушу керек деген суроого окумуштуулар 12-саат алкагын шартташкан. Мына ушул 12-саат алкагынан жаңы суткалар башталат. Мисалы, Чукотка жарым аралында 1 май болсо, анда жанында эле турган Аляскада 10-30 апрель болот. Ошондуктан суткаларды эсептөөдө жаңылып калбоо үчүн 180 меридианды даталардын алмашкан линиясы деп кабыл алынган. Саат алкагы болсо балдар эки түргө бөлүнөт. Муну да албетте дептериңерге жазып алгыла. Биринчи түрү бул географиялык саат алкагы жана экинчи түрү административдик саат алкагы. Географиялык саат алкагы бул жер бетин шарттуу түрдө 15 градус узундук менен алкактарга бөлүнүшү, ал эми административдик саат алкагы болсо жердин бетин кандайдыр участогунда кабыл алынган мыйзамдар боюнча аныкталган убакыт. Кээ бир мамлекеттердин аймагында бир нече саат алкактары колдонулат. Мисалы, Россия Федерациясы аянты жагынан дүйнөдө биринчи орунда турат. Анын аймагы көбүнесе материктин ичинде орун алгандыктан анын аймагы плюс 2 саат алкагынан башталып, плюс 12 саат алкагы менен бүтөт. Россиянын аймагында 1930 жылдан баштап сутканын жарык болгон бөлүгүн рационалдуу пайдалануу максатында декрет убактысы киргизилген. Ал эми 1981 жылдын 1 апрелинен баштап мурдагы СССРдин аймагында жайкы убакыт системасы киргизилген. Март айынын акыркы дем алышында саат жебелери 1 саат алдыга жылдырылса, ал эми күзүндө сентябрь айынын акыркы дем алышында сааттын жебеси 1 саатка артка жылдырылган. Бул негизинен күндүн жарык учурун рационалдуу пайдаланууга, электр энергиясын үнөмдөөгө каралган иш-чаралар болгон. Бирок 2011 жылдан бери жайкы убакыт системасы алынып салынган. Ал эми кээ бир мамлекеттер аралдык ээликтери менен бирдикте бир нече саат алкагын камтып жатканын көрүүгө болот. Мисалы, Улуу Британия бир эле саат алкагында орун алган. Картадан көргөнүңөрдөй, Улуу Британия өзү бир эле саат алкагында орун алса дагы аралдык ээликтери менен бирдикте 8 саат алкагында жаткандыгын картадан көрүп жатабыз. Ал эми Франция болсо, бул дагы өзүнүн аралдык ээликтери менен бирдикте 12 саат алкагында орун алгандагы бул көрсөткүч боюнча дүйнөдө биринчи орунда турат. Муну дагы эфирдеги картадан көрүп жатасыңар. Ал эми Кытай Республикасы жөнүндө сүйлөй турган болсок, бул 5 саат алкагында орун алган, бирок Кытайдын бардык аймагында бирдей стандарттык Кытай убактысы киргизилген. 1949 жылга чейин 5 саат алкагы боюнча иш жүрүп келсе, Коммунисттик партиянын түзүлүшү менен бардык аймагы 5 саат алкагы алынып салынгандагы бул албетте калктын жашоосунда көп кыйынчылыктарды жараткан. Мисалы, Пекин убактысы боюнча 8:30 жумуш башталса, ошол эле убакытта батыш провинцияларда жумуш эрте башталган болот. Бул маселе албетте эл өкүлдөрүнүн жалпы кытайлык чогулушунда 2005 жылы көтөрүлгөн, бирок колдоого алынган эмес. Ал эми Кыргызстан жөнүндө өз мамлекетибиз жөнүндө айта турган болсок, Кыргызстан плюс 6-саат алкагында орун алган. Ошентип балдар, биз бүгүнкү сабагыбызда Кыргыз Республикасынын физикалык географиялык абалы, океандарга карата абалы, эң четки жерлери, мамлекеттик жана табигый чек аралары жөнүндө, ошондой эле саат алкактары жана Кыргызстандын саат алкагы боюнча маалымат алдык. Анда эмесе балдар, эмки сабакта көрүшкөнгө чейин сак саламатта болгула.